ала турган жазасы анан андан сырткары дагы бир нече улуу олия устаттарыбыздын аалымдарыбыздын кеп кеңештеринен сөз кылмакчыбыз аллах субханала тааланын элчиси пайгамбар алейхи салам өзүнүн хадисинде бизге жети түрлүү киши бар жети түрлүү киши бар ал адамдарды кыямат күндө аллах таалам мындай өзүнүн мээрим назары менен карабайт аларды эч кандай айып кемчилигинен же күнөөсүнөн тазалабайт дейт эми кээ бир инсандар бар аларды аллах таала ушундай өзүнүн мээримдүүлүгү менен алардын күнөөсүн кечирип ушул пендемди кечирейин деп аларды кечирип кечирген соң бейшке киргизет бирок айрым инсандар бар ушундай ыплас жаман иштерди кылышкан алар алар аллах тааланын кечиримине ээ боло алышпайт да мына ошол жети түр адам жөнүндө азыр сөз болот ويقول لهم النار مع الداخلين силер ошол тозокко кирүүчүлөр менен чогу кор болгон абалыңарда тозокко кире бергиле деп аларга кайрылып аллах таала өзү айтат Биринчиси аль-фаилу яни аль-ливата. Биринчиси мына бүгүнкү күндөрдө өтө бир актуалдуу маселеге айланган бачабаздык деп коебузбу ливата амалы башкача айтканда ошол Аллахтың қарғышына қалған адамдардың қылған амалы бул бір жыныстуу адамдардың бири біріне үйлөнүүсү Бұл эсептелинет бұл шариатта аябай қатту тыю салынған бұл ишти қылған адамдар ә, тарықта да эч качан оңгон емес, ал андан кейін да оңбойт қияматқа чейін алардың аты жаман жамандардың катарында қалып кетеді жана алардың айлана чөйрөсүнө аллах тааланын қары қарғышы келіп алар кыйрап урап жоқ болушат да ошол демек лут пайгамбардын тоңмоюн болгон коому жасаган ливата бир жыныстуу адамдардын бири бириге үйлөнүүсү эркек менен эркек аял менен аял мына ушул нерсе бул эч качан эч бир динде эч бир заманда бул нерсе жакшы көрүлгөн эмес эч качан бул нерсеге биз ыраазы болбошубуз керек жана ушуну абдан катуу тыюу салганга биз өз аракетибизди кылышыбыз керек бул демек биринчиси экинчиси ушул айрым инсандар өзүнүн колу менен же өзүнүн кайсы бир мүчөсү менен өзүнү кандырып алат жанагындай өзүнүн колуну никелеп алат деген сыяктуу мааниде өзүнө өзүумар кумарын кантырган адамдар андан үчүнчүсү ушул төрт аяктуу айбандарга жыныстык мамиле кылгандар төртүнчүсү аял кишини аял кишини ушул негизи аял киши кураны аялдарыңар силердин ушул аллах адалдап берген кумарыңарды кандыра турган силердин жубайыңар аларга ошо аллах өкүм кылган жерден гана жакындык кылгыла деп айткан андан башка жерден башкача айтканда аркаңгы ауретинен жакындык кылгандар дагын аллахтын каргышына калгандар болот жана андан кийинкиси бир аялды алат ал аял мисал үчүн мурунку бир турмуш көргөн болсо башка турмуштан ошол кыз ээрчитип келген болсо ошону да айрымдар ушундай тоң моюндук кылып ошого дагын жыныс мамилени кылгандар бар мына ошолор дагын аллахтын каргышына калгандар болот андан кийин кошунасынын аялы же кызы менен ойношко баргандар дейт да эми бул ойноштук кылуу баардык эле тармакта тыюу салынган негизи башкасы менен болобу кошунасы менен болобу бирок өзгөчө кошуна менен ал ишке баруу бул өтө бир жийиркеничтүү жаман иш болот андан кийин кошунасына ыза жеткирген адамдар кошунасына ызаа жеткирип бул кошунасына ызаа жеткирген адамдар адамдар ушунчалык жек көрөт буну жанагы жаман кошунабыз деп баардыгы жек көргөндүктөн аллах таала ушул жогоруда айтылынган жети түр адамды эмне кылат кыяматтын күнүндө тозокко киргиле кор болгон абалда киргиле дейт алардын эч кандай эч бир айыбыны күнөөсүнү кечирбейт айыбыны жаппайт дагын аларга эмне азап болсун деп алла таала өзү аларды тозокко киргизет бирок ушул адамдар буга чейин кандайдыр бир пендечилик кылып бир акмакчылык кылып койгон болсо мындан ары эсине келип өзүгө келип тооба кылып тообом тообо кылгандан кийин ошол ишке кайра кайтпаймын деп өкүнүп кылганына туура жолго түшө турган болсо жараткан алла таала буларды дагы кечирет бирок булар ушудан баш тартмайын ушул нерседен ә, жийиркеничтүү экендигини аллах таалага жакпайт экендигини айлана чөйрөгө коомчулукка чоң бир кесепеттердин ә, келишине себеп боло турган экендигини ә, мойнуна алмайынча бул адамдар ошол тозок бойдон калып кете берет пайгамбар алейхисаламдын башка бир хадисинде мындай келет кайсыл жерде бир жаман иш болсо ал жаман ишти колуңар менен токтоткула колуңар мен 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 менен токтотуу эгерде мүмкүнчүлүк болбосо анда сөзүңөр менен токтоткула эгер сөзүңөр менен силер токтото албасаңар анда жөн эле жүрөгүңөрдөн жаман көрүп койгула ошол жүрөгүңөрдөн жаман көрүп коюу бул ыймандын эң төмөн даражасы деп айткан да эми ушул хадисти чечмелеп берүүчүлөр бизге мындай чечмелеп берет колу менен кайтаруучулар булар ошол укук ээлери ошол тармакта кайсы бир жаман иш болуп кеткенде жаман иштин үстүндө бир сүйлөшүүлөр жүрүп атканда тиешелүү адамдар толук укуктуу адамдар ошого кол коюп берүүсү менен колдоп берүүсү менен жана башка мүмкүнчүлүктөрүнү пайдаланып толук ошол нерсени болтурбаганга тыюу салганга толук аракетин кылсын дейт эгер алар же кимдир бирөөсү мыйыгындан күлүп коюп мага эмне баары бир эмеспи деп коюп келечегине ойлобосо жөн эле бир тыюу салбай колдоп коштоп беру, же болбосо үн чыкпай калуу деңгээлге түшіп қалған болсо ал адамдар дагы ушул аллахтын каргышына калган адамдардын катарында болуп калат ошондуктан ошол хадисти түшүндүрүп чечмелеп берген адам аалымдарыбыз бизге айтат ошол колу менен токтотсун дегени укук ээлери дейт да ал эми тили менен сөзү менен токтотконго аракет кылсын деген булар аалымдар дейт бүгүнкү күндө аалымдар ар тармактуу мүмкүнчүлүктөрдөн пайдаланып айтып жатат мына бүгүнкү күндө ошол бир жыныстуу болгон адамдардын баш кошуусу үйлөнүүсү же кандай ушунун үстүндө талкуу болуп өтө бир шермендечиликке бир кээ бирлер колдоп бергенге аракет кылып жатат бул өтө ойлоно турган нерсе бул нерсе тарыхта да эч качан бир жакшылык алып келген эмес мындан ары дагы жакшылык алып келбейт ал эми ошол жүрөктөн чын жүрөктөн жаман көрүп койсун дегени бул жалпы жумурай журттун милдети болуп эсептелинет эч ким буну четте карап отурбастан баардыгы эмне кылыш керек колдоп коштоп бул нерсе болбосун иш жүзүнө ашпасын бул бизге жат көрүнүш андан көрө буну токтотуп жакшы жолго өтөлү деген бир көз карашты баардыгы айтууга тийиш болот мына ушул жерде айтылынган жети түрлүү адамдын эң эле алгачкы биринчи сабында турган демек эмне булар ошол бир жыныстуу адамдардын эмне кылуусу бири бириге баягы үйлөнүүсү же ушуну кандайдыр бир деңгээлде мыйзамдаштыруунун жолуна баруусу бул өтө бир күнөө иштин башталышы деген сөз урматтуу көрөрмандар жана угармандар аллах таала бізді бизди ушундай шерментечиликтен сақтасын. Бұл жогоруда айтылыңған жети түрлі адамдың тизмегінен ә, болып қалғандан аллахым өзі ә, бізді сақтасын. егер де біз әртерек ойланып, әртерек ертерек нерселерге нәрселерге қайсы бир деңгээлде чара көрүп тообобузго келбесек баардыгыбыздын башыбызга балээ келіп калат ә, Бұның кесепетинде эмнелер болады. тарыхта болған каатчылык келеді эгерде ошол бир жыныстуу адамдар же ушуга окшогон ыплас күнөө иштер жайылып кете турган болсо бунун натыйжасында кымбатчылык болот аллах таала өзүнүн каарыны жазган жибергенден кийин каатчылык болот эгин тегиндер же күндүн ысыгындан өспөй калат же ашыкча жамгырдын зыянында калып мөмө жемиш ә, бербей калышы мүмкүн жана ошуга окшогон көптөгөн бир жамандыктар козголуп кетет ошол үчүн буга баардыгыбыз жапатыак киригишип эмне бул нерсенин алдын алууга тийишпиз алымдар айтат күнүгө асмандан беш периште түшөт дейт асмандан түшкөн беш периштенин бирөөсү мекке мукаррамага түшөт дейт кереметтүү куттуу болгон мекке шаарына меккеге түшөт экинчиси нурлуу болгон медина мунаубарага түшөт үчүнчүсү масжиди аксаага түшөт төртүнчүсү көрүстөндөргө кабырларга түшөт бешинчиси болсо базарларга түшөт дейт эми ар бири жөндөн жөн эле келип түшүп калбайт бул жерде сөзсүз түрдө ар биринин асмандан те жер бетине түшүшүнүн бир максаты бар өз максаттарыны мындайча жарыялашат меккеге түшкөн периште мындай дейт ким аллахтын өкімдерінен баш тарта тұрған болса, аллахтын мээриминден шығып кетті деп айтады. аллахтын меріменден үйліші жоқ ал адамда дейт аллахтын өкімдері эмне намаз оқу, орозо кармоо шариятта буйрулган өкімдерді атқару, емі екінші тармағы бар ұшыл ушул амалдардан өзүңөрдү тыйгыла деген дагы аллахтын өкімі бар мына ошол бир бір тармақ тармактуу болып баш қошу, үйлену, жана ойноштук кылуу коомчулукка жумурай журтка кесепетине алып келе турган ыплас жаман иштердин токтотуу бул дагы аллахтын өкүмү эгерде биз ушуларды токтотпосок токтотконго бир өз деңгээлибизге жараша баягы алыбай алдына жараша дегендей колдон келишинче аракетибизди кылбасак биз анда аллахтын рахматынан чыккан болуп калабыз ошол себептерден улам эмне дейт кимде ким аллахтын өкүмünden бастарта турган болсо эмне болду Аллахтын мейримиnden куулду Аллахтын рахматыndan ал адамга үлүш жок дейт. Ва аммалльзи йанзилу билмадинети файнади аля мидине түшкөн периште мындай жар салат. Аля ман тарака сунана ан-набийи саллаллаху алейхи ва саллям факад хораджа мин шафааатихи кимде ким пайгамбар алейхи саламдын сүннөттөрүнөн баш тарта турган болсо ал адамдар пайгамбардын сүннөт шапаатындан кур жалак калды дейт пайгамбар алейхисаламдын шапааты ал адамга буюрбайт насип болбойт дейт пайгамбар алейхисаламдын сүннөтү эмне эле пайгамбар алейхисаламдын сүннөтү жакшылыкка чакыруу жамандыктан кайтаруу ыплас иштерге барбоо ошонун кесепетин айтып түшүндүрүү жана ошол нерседен жумурай журттун эй бунун акыбети жаман болот кесепети оор болот келгиле баш тарткыла деп айтуу пайгамбарыбыздын жалпы пайгамбарлардын сүннөтү эле демек биз бүгүн жапа тырнак киригишип ушул ыплас иштерге кандайдыр бир деңгээлде ушунун сүйлөшүүлөрүнүн астында бүтүндөй жумурай журт аракет кылыш керек эмне ошол иштерди болтурбаганга ал жөнүндө сөз болушу да мүмкүн эмес биз ушунчалык деңгээлге түшүп калдыкпы улуу муундун урпактары бүгүн келип ошондой ыплас нерселер жөнүндө талкуу кылып калдыкпы ошон үчүн пайгамбар алейхисаламдын сүннөтүнөн баш тарта турган болсок пайгамбарыбыздын шапаатынан куру жалап калат экенбиз эми ошол кабырларга көрүстөндөргө мүрзөлөргө түшкөн периште мындай жар салат экен эй қабырда жаткан адамдар силер эмнелерге суктанасыңар эмнелерге өкүнөсүңөр дейт караңыз суроону эмнелерге суктанасыңар жана эмнелерге өкүнөсүңөр дейт эмнелерге суктанасыңар дегени дегенде кабырдагы жаткандар ушундай айтышат биз силердин дүйнөдө жүргөндө окуп аткан намазыңар кармап аткан орозоңор жакшылыкка чакырып жамандыктан кайтарып жакшы иштерди кылып жатканыңарга сооптуу иштерди кылып жатканыңарга абдан суктанабыз анткени ошол сооптуу иштерди кылуу мүмкүнчүлүгү бизден толугу менен кеткен бизде ал мүмкүнчүлүктөр жок деп айтат экен эми эмнеге өкүнөсүң эмнеге өкүнөсүңөр дегенде биз өкүнөбүз дүйнөдө жүргөндө амал кылуу кудай алдында бир бактылуу болуп бейишке баруу кабыр азауындан, башка азаптардан кутулуу мүмкүнчүлүгү берилген кезде биз өмүрүбүздө нечен деген убакыттарды текке кетирдик нечен деген мүмкүнчүлүктөрдү туура эмес пайдаланып бүгүн мына азапка калгандыгыбызга өкүнөбүз дейт экен ошон үчүн эрте күнүң кеч боло электе эсиң барда этегиңди жабып урматтуу мусулман бир тууганым кел эсиңе кел дагы ыплас иштин болушуна такыр жол бербе такыр жол бербе анткени кабыр өлүм сенин дагы башыңа келет ал эсеп кысап бериш сенин дагы башыңа келет бир күн ошондо алып берген демиңден тартып сүйлөгөн сөзүңө чейин аллахтын алдында жооп берер күнүң келгенде сен дагы ошол жерде өкүнүп калбашың үчүн бүгүн бул акыл насааттарга кулагыңды сал дагы жаман иштин ыплас иштин болушуна такыр жол бербегиниң анткени кабырга түшкөндө сөзсүз түрдө эки түрлүү ал жактан үн чыгат бирөөү эмне өкүнүчтөргө калган бирөөсү ә, суктанган үндөр демек кабырга кабырларга түшкөн периште дагы ошондой үн салган соң анан базарларға түшкөн периштелер базарга түшкөн периште эмне дейт о тоңмоюн адамдар аллахтын өкүмүнө баш ийбей камырабай аллахтын эч кандай жакшылыктарыны көрүп аллахтын берген жакшылыктарыны жеп ичип пайдаланып аллахка шүгүр кылбай жүргөн адамдар силер угуп койгула бүгүн шашпай кең пейил болуп төгөрөгүң төп, төп келишкендей болуп жүрө бергиниң бирок аллахтын өч алуу сыпаты бар экендигини аллахтын катуу азабы бар экендигин эсиңден чыгарбагын эгерде силердин араңарда сүт эмди жаш балдарыңар болбосо төрт аяктуу мал жаныңар болбосо бели бүгүлүп бели бекчейип көзү сүзүлүп колу калтырап калган картаң картаң адамдарыңар болбосо аллахтын азабы жанагы тоң моюндарга эбак эле келип калмак деп айтат экен ошол периште демек ошол жаман иштердин болуп кетишине себепчил болуп аткандар ошол нерсени колдоп коштоп койгондор же болбосо эч кандай ортодо туруп үн катпай бултурбаганга аракет кылбагандар дагы жакшы бир ойлонуп көрүүгө тийишпиз эмнеге аллах тааланын азабы катуу болот пайгамбар алейхисалам İnne minen nas şunday adamlar var adamların arasında cahşılık cahşi işlerin açılışına cahşılıklardın boluşuna sebepçil boluşat. Uşunday adamlar var caman işlerin iplas işlerin bolup getişine sebepçil boluşat. Kim cahşi iştin ачылышына болушуна себеп болсо аларга сүйүнчүлөр болсун алар бейишке бара турган адамдар аллахтын сүйкүмдүү пенделери ал эми кимди кимдир бирөө жаман ыплас иштердин болушуна себепчил болсо ошол нерсени колдоп коштоп бере турган болсо уюшту уюштуруп бере турган болсо анда алар угуп койсун аларга азап бар экен катуу азап бар аларга катуу бир азапта калышат деген пайгамбарыбыздын эскертүү хадиси бар ошондуктан урматтуу жамаат урматтуу момун мусулман бир туугандар бизде бүгүнкү күндө бисмиллях билбеген эч ким жок баары эле билет ар тармактуу угуп билип эгерде күнөө иштин болуп кетишини биле турган болсо ошого күнөө экендигинен баш тартып токтотпой турган болсо акыбалы кандай болот имам газали өзүнүн аал алат деген китебинде шакиртине жазган китебинде эмне дейт сенин бүгүнкү күндө билген илимиң сени амал кылууга жакшы амалдарды кылууга түрткү бербесе жаман ыплас иштерди токтотууга себеп болбосо билип койгун ошол билимиң эртең кыяматта сени тозоктон сактабайт жана сен ошондо айтасың мени дүйнөгө кайтаргының сен тозокко түшүп катуу азапталып атканда аллахка кайрылып айтасыңдүйнөгө кайтар биз кайра барып бир жакшы амал кылып келейли деп өтүнөсүң бирок аллах таала ошол жерде эмне дейт акмак сен өзүң ошол жактан келбедиңби эмне үчүн күнөөдөн баш тартпадың эмне үчүн ыплас иштерди токтотподуң токтотконго аракет кылбадың деп аллах субхана таала ушондо сага айтып коет дейт андыктан урматтуу жамаат улуу устаттардын сөздөрүнөн акыл насаатынан угуп атат экенбиз ушул учурда демек буларга кулак салып баардыгыбыз мусулмандын баласы мусулман ата энеден дүйнөгө келгенбиз мусулман эненин сүтүн ичкенбиз андыктан ар жак бер жагыбызды карап жакшы ойлонуп бир жакшы чечимге келип ыплас иштерди токтотуп анан туура жолго туура багытка буга чейин инсандарды бактылуу жашатып келген жолго мындан ары дагы кийинки муундарды бактылуулук жол менен бактылуу кыла турган жакшы амалдарга өтө турган болсок бул биз үчүн өзүбүз үчүн жакшылык болот урматтуу угуучулар жана көрүүчүлөр улуу устаттар аалымдар бизге ушул нерселерди айтып берет ар бир инсан эрте менен а дегенде бисмилла деп күндүн жарык нуруну көргөндө ал төрт нерсеге ниет кылыш керек дейт төрт нерсенин биринчиси аллах эмнелерди фарз кылган болсо ошол аллах парз кылган өкүм кылган амалдарды сөзсүз аткарамын деген жүрөгүнүн түпкүрүндөн калыс ниетинден өтө бир берилип ниет кылсын дейт экинчиси аллах таала тыйған нерселерден алыс болом олақ болом сақтанам деген ниетті қылсын дейді. Анткені, мына аллах таала ыплас иштерден біз жогоруда айттық. бир жыныстуу тармақту, үйлену ошол амалды қылу, айбандарға, мисал үшін айрым жерлері бар ке бір бізге жат болған көрініштер. Үйінді қоросында ит алып ит жыныс мамиле кылгандар қанша жана ә, башка ушуга окшогон ыплас иштерди кылгандар канча ә, мына ошондойлор да аллах тыйган нерселерден баардыгынан толугу менен баш тартамын деп жакшы ниетти кылуу Бұл экинчи нерсе болот үчүнчүсү ким менен мамилелеш болуп жүрген болсо мейли коллегалары менен мейли кошунасы менен мейли ата энеси менен мейли бала чакасы менен ошол мамилелеш болгон адамдар менен мамиледе өтө ынсаптуу ә, орто жолдуу адилеттүү болом деген ниетти кылыш керек мындайча айтканда бирөөнүн акысын жеп албай бирөөгө акымды жегизип койбой баардыгына ә, баягы адилеттүү мамиле кылам деген ниетти коюш керек экен төртүнчүсү эрте менен инсан адегенде бисмилла деп күндүн нуруну ә, жарык нурду көргөндө niyet kılışı gerek bulgun dört nerse olsa o şunun dörtüncüsü kim menen arazlaşıp kalgan bolsa... kim menen anca mınca bir e, jaşı olup getet e, öyde bir kapalaşıp arazlaşıp yürgün bulsa o şunlar menen tez aranın içinde ...ceraşıp, eldeşip e, o şunlar menen keçirişip e, mamilemdi cöngörü alayın degen jaşı niyetti koyuş gerek bulat deyit fayda asbaha ala hadihi niyeti arcu ayyakuna minas salihin el bir insan bir insan эрте менен туруп ушул нерселерди жогоруда айтылган нерселерди ниет кылып ушул ниетте ә, күнүнү баштай турган болсо бул адам салих, жана муфлих инсандардан болот Салих деген ким аллахтын аллахка сүйкүмдүү болгон жакшы амалдарды кылган жана аллах тааланын бул дүйнөдөгү жамандыктарынан жана акыреттин азабынан кутулуп кеткен салих инсандардан болуу үмүтү бар деп айтылынат демек Бізге аллах таала ушул нәрселерді ұғуға мүмкіншілік берип аткан соң біз бұл нәрселерді туура пайдаланып угуп эсибизге келіп амал кылууга біз тийишпиз бисмиллах урматтуу телекөрүүчүлөр радио угуучулар жана жалпы момун мусулман бир туугандар аулиялардан ибрахим бин адхам деген улуу олия жашап өткөн İbrahim bin Adham bu tasavvuf tarikat tarmağında öte ulu avliyalardan bulup e, mingdegen mindegen mindegen kişilerden tuğra yolu gelişine sebep bulgun e, İslam tarihinde öte bir evgeysiz zor salımını koşu ulu olya kişilerden. Al kişi öz vağında kaysıl bir tarmaktın e, mındayça aitkanda bir biy olad. Padişah yaptı. бирок жашоосунда өзі мусулман болған менен жашоосунда намазы жоқ, зекет орозосу жоқ, эч кандай бир аллах тааланын атқару аткаруу бир ниети жок болот бир күнү отуруп түн жарымда жумшак төшөктө жатып бул дүйнөдө чар тарабым төгөрөгүм төп келишкен ушунчалык бардарчылыкта ийгиликте жашаған инсанмын эми акыретте дагы ушундай бир жакшы бир бейиште жыргап жашасам экен деген ой менен ушундай түндө ойлонуп өзүнүн жатаканасында жаткан болот ошол кезде жатқан, ал жатқан тамдың үстүнөн дүпүрөгөн бир үндөр угулат анан чочуп коркуп кетип ким бул десе бир үн келет аллахтын кудурети мен дейді не кыласың десе тамдың үстінде төө издейм дейт ибрахим бин адхам мындай дейді тамдың үстінде түн жарымда анан төө тамдың үстінде не кылмак эле сен ақылға сыйбай тұрған бир ишти Бұл ақылға акылга сыйбайт кандайча бул десе ошол үн аллахтын кудурети менен эмне дейт о ибрахим дейт сен дагы намазың жоқ орозоң жоқ эч ә, қандай бір жакшылыгың жоқ жөн эле жумшак төшөктө жатып алып эмне Ә, бейиште ушундай жатсам деп еңсейсің дейді бұл дагын кудум эле менің ә, ақылға сыйбай тұрған ишти қылғаным сияқтыу дейді да эмне ал тамдың үстінде түн жарымда төө издегеним қандай адамдын акылына сыйбаса сен дагы ешқандай жақсы іш қылбастан кылбастан жөн эле бейишке кіріп ә, жұмшақ жерде жатсам ә, деген оюңду қылышың бұл да ақылға сыйбайт дейді ошондо ибрахим бул жан дүйнөсүнөн ойгонуп кетет ушундай ойгонот дагын анан ал тообо жолуна түшөт тообо жолуна түшүп колунда бар байлыктарыны кембагал кедейлерге бөлүп таркатып берип анан ошол жерде чыныгы бактылуулук жолуна түшүп баратып ушул сөздөрүнү сөз кылган о аллахым сен менин максатымсың сенин ыраазычылыгыңа жетүү ыраазычылыгыңа жетүү менин негизги талабым эгер عبدك العاصي أتاك مقرا بالذنوب سنين كنو كُرْبَنْدَنْ күнөөсүн өз мойнуна алган абалда сенин даргөйүңө сенин кечиримиң эшигине келди сен эгерде сен эгер бул алсыз пендеңди кечирсең сен албетте кечирим ээсисиң сен бул байкуш пендеңди кечирбесең сенден башка ким кечирмек эле мени дейт ибрахим бин адхам ушул жан дүйнөсүнөн ойгонуп ушул ырсаптарына айтуу менен жараткан аллах тааланын бактылууларга түзүп койгон бактылуулук жолуна түшүп тообо жолуна түшкөн бойдон те меккени көздөй жол алат барат улуу устаздардан аалымдардан илим алат таалим алат өткөн чакта кылган күнөөлөрүнө өкүнөт тообо кылып анан устаздардын купунуна толуп аягында олиялык даражага жетип улуу олия инсандардан болуп миңдеген миңдеген инсандардын хидаятына себепчил болот эмне үчүн біз бұл окуяга токтолдук азыр ибрахим бин адахамдын айткан кеп кеңешини биз угабыз ошон үчүн биринчи ибрахим бин адахамдын башынан өткөн хидаятка келиш иман жолуна келип калыш ә, тарыхындан аз гана айтканга аракет кылдык эми бүгүн дагы ә, биз дагын тоңмоюн инсандар дагы ошол аллах тааланын өкүмүнө баш ийбей жүргөндөр дагы айрыкча ошол ыплас иштердин болуп кетишине себепчил болуп аткан инсандар жана башкалар тооба ә, кылса туура жолго түшсө алы деле кеч эмес алла таалам баягыдай жан дүйнөсүн ойготсун туура жолго түшүшүнө аллахым өзү мүмкүнчүлүк берсин ошол ибрахим ин адахан мындай дейткимде ким эртең менен ә, уйкудан турганда төрт нерсеге шүгүр кылыш керек дейт Dört derse de şükür kılış gerek. Onun birincisi Elhamdülillahi illezi nevvera kalbi binuril huda ve cealeni minel mu'minine ve lem yecealni dallan. Beni iman nuru menen cüregümdü nurluğu kılgan, beni çınığı turac olduğu mumundardan kılıp adaştır bağan, adaş uçulardan kıl bağan Allah'ıma çeksiz şükürler bolsun deyip Allah Taala'ya şükrünü aytuğa tiyişti. Bu birincisi. İkincisi ay yaqula elhamdülillahi allazi min ummeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Meni peygamber Muhammed aleyhisselam'dan ümmetinden kılıp koygun Allah'a şükürler bolsun. Şükürler bolsun dep aytu. Bu pendenin şükür kılış kerek bolgon ikinci nersesi Ve üçüncüsü ayequla elhamdülillahi ləzi ləm yecəl rizqī bi yədi qeyrihi irsqımdı öz mağday tərim menen təvuğa mümkünçülük verib başqa birönün qolunu qaratıp qoyboğan Allahu Taalağa şükürlər bolsun dep aytuğa pendezatı tiyişdə. Dördüncüsü ayequla elhamdülillahi ləzi satərə alayya uyubī mənim qata kəmçili günələrimdü жаып жашырып қойып, баарыны кечирип жиберген құдайға, аллах таалага шүгүрлөр болсун деп айтуу бул пенденин төртүнчү аткара турган зарыл иштеринен деп ибрахим бин адхам өз акыл насаатын бизге айтып турат урматтуу момун мусулман бир тууганым чындыгында бул төрт нерсеге мындай жакшы бір ақыл қалчап ойлонуп көрсөңүз ар бирибиз бул нерселерге шүгүр кылышыбыз керек жана ушул нерсени күндө эрте мен турганда ойгонуп ушул нерселерге ниет кылып ушул нерсени иш жүзүнө ашырганга аракет кылууга тийишпиз демек биринчиси эмне экен биринчиси жүрөгүмө ыйман салып ыймандуулардан кылып адашуучулардан кылбаганга кылбаганың үчүн аллахым сага шүгүрлөр болсун экинчиси Peygamber Muhammed Aleyhisselam'a ümmet kılganına şükürler bolsun. Peygamberimiz Aleyhisselam'a ümmet bolu özünçü bir çoğun bakıt. Bu yönünde başka bir efirlerde, başka bir savaklarımızda dağı kengiri ayıtat çıkarmız. <packardujka> Peygamber Aleyhisselam özünün hadisinde bunda ilet. Men amile bi sünneti fakat ahabbeni ve men ahabbeni kâne fil canna. Kim menin sünnetimi amal kılatırgan bolsa, men körgözgün, oturgan, turgan, уктаган ойгонгон жана жашоосунун баардык тармагында жеген ичкенинде бардыгында мен калтырып кеткен сүннөттөргө амал кыла турган болсо демек ал мени жакшы көрүптүр дейт а кимде ким мени жакшы көрсө ал бейиште мени менен бирге болот дейт пайгамбарды жакшы көрүү анын үммөтүндөн экендигибизге сыймыктануу шүгүр кылуу бул улуу олиялардын жолу бактылуулардын жолу сахабалардын жолу пайгамбар алейхисалям айтты же болбоаллахым кимде ким мени жакшы көрсө менин жолумдан жүрсө ыплас иштерге аралашпастан түз жолдо жүрө турган болсо мени жакшы көрсө мен алып келген ыйык сүннөттөргө бекем болсо ал адамддын ырыскысыны өзүнө жетерлик кылып кой деди пайгамбар алейхисаламдын жакшы көрүү бул жөн бейишке гана эле ал барып койбостон бул дүйнөдө ырыскынын кенен болушуна бардарчылыкта бактылуулукта жашаганга толук өбөлгө түзөт жана акыретте дагы бейишке барууга мүмкүнчүлүк берет пайгамбар алейхисаламды жакшы көрүүнүн үммөт болуунун сыймыктануунун дагы бир өзгөчөлүгү кимде ким күнүнө жүз жолу салават айта турган болсо анын жүз көйгөйү чечилет анын отузу бул дүйнөдө жетимиши акыретте болот отузу бул дүйнөдө болгону эмне бул дүйнөнүн түйшүгү өтө аз акыретке салыштырмалуу акыреттики жетимиш болсо бул дүйнөнүкү отуз гана аз деген сөз ушул аз гана бир түйшүккө сабыр кылбастан чыдамсыздык кылып чектен чыгып кете турган болсок акыреттеги көйгөйлөрүбүз такыр чечилиши мүмкүн эмес ошондуктан пайгамбар алейхисаламга салаваттарды айтып ага үммөт болгондугубузга шүгүр айтуу күндө эртең менен бул биздин негизги Ә, максатыбыздын бирөөсү ошол эле учурда ырыскы үріскі тауу ырыскыңда күнүмдүк ырыскыңды таып жегениңде ичкениңде бирөөнүн колуну карап калуу бул жаман нерсе аллах таалам эч кимди андай деңгээлге түшүрбөсүн ә, андай деңгээлде болгон инсандарга аллахым сабыр берсин кимдир бирөө бар атасы анын колуна карап калган кимдир бирөө бар энеси кимдир бирөө бар жубайлар бири биринин колун карап калган ким эгерде ошондой бирөөдүн колуга карап калган болсо сабыр кылууга тийиш бирок ким бирөөнү камсыз кылып аткан болсо аллах таала ошондой бир мүмкүнчүлүк берген болсо милдет кылбастан ыраазы болуп аллахтын ыраазычылыгы үчүн ошол амалын аткарыш керек анан төртүнчү биз ошол отуруп ойлоно турган нерселерибизден эң негизгиси айып кемчиликтерибиз толтура бардыгыбызда Әл қатөу өннисіян, мин қаса исіл инсан, қата қылу, қата кеттіру, жана ұнытып қалу, бұл адамдың өзгөчөлік, бір кемчілік қасиеттерінен, кемчіліктерінен бір өзі, өзгөчөлікінен бір өзі. Әмі, ошол кемчілігі бар тұрып, аллах таалага жалынып жалбарып ошол кемчиликтерди кайра кайталабаганга аракет кылуу пенденин негизги милдети бирок ошол милдетине аткарган соң аллах таала пенденин кемчилигин жаып жашырып коет жаып жашырып койгон соң кайра кемчиликтерини жауып жашырып койгондугу үчүн аллах таалага ыраазычылык билдирип күндө эртең менен ага өзгөчө шүгүр айтуу бул ар бир пенденин негизги маселеси урматтуу жамаат аллах ва таала ушул улуу аулиялардын оулиялардын кеп кеңешинен насип кылып турат ошолорго амал қылып, ушул жашоо кыска уақыт тез өті баратат ушул тез зымыраган зымырап учуп өтүп бараткан уақыттан туура пайдаланып баардыгыбызды бул дүйнөдө туруп акыреттеги бактылуулугубузду бейишибизди куруп алууга аллахым өзү мүмкүнчүлүктөрдү берген болсун урматтуу угармандар жана көрүүчүлөр улуу олиялардан аалымдардан дагы бизге ушундай акыл насааттар айтылнган ар бир инсан кайсы бир инсан адам баласы болбосун ошол адам күндө эрте менен турганда аллах таала он нерсени ага парз кылат дейт он нерсени ага милдет кылат деди биринчиси аллах тааланы ордунан туруш менен аллах тааланы эстөө аллах тааланы эстөө аллах таала курани каримде тур сүрөсүндө мындай дейт турган кезиңде раббиңдин тасбех кыл аны аруула жана ага мактоо шүгүрлөрдү айт деди демек ордубуздан турарыбыз менен башка бир нерсени айтпастан мурда ушул нерсени айтуу бизге парз экинчи дагы бир аят Я айуха аллазина аманазкуруллаха зикра касира ва саббихуху букратан ва асиля ай имандулар ай аллаһтын жалгыздығына, бірлігіне, қияматтың бар екендігіне жақсы амалды қилуушылар, ертең соуаптың, бейштің бар екендігін үміт қылғандар жаман амалды кылып коюп ошо ошол жаман ишти кылып анын натыйжасында тозок бар экендигине ыйман келтирген ыймандуулар аллах тааланы көп көп эстегиле эртең менен кечинде аллах тааланы көп көп зикир кылып улуулагыла аллах тааланы аруулагыла деди ушул аяттардын негизинде урматтуу мусулман бир туугандар биз эртең менен турганда он нерсе бизге милдет болсо ошонун биринчиси аллахты эстеп туруу экинчиси аллах таала бул екінші милдетибиз аурат жерлерибизди жау. аурат жерлерді жабу эмне эркек кишилер тизе киндиктен баштап тизесине чейин башка аурет жерлерди жабу аял кишилер талауына, талабына курманжан датка энебиздей болуп башында жолугу узун этеги менен мындай бир татынакай өз аурет жерлерин жабып кийинип жүрүү дагы бул эмне адам баласынын аллах таала тарабынан фарз кылынган экинчи милдети болуп эсептелинет аллах таала куранда эй адам баласы ар бир намаз учурунда ушундай деги жашоуызда, жашообузда өз аврет жерлериңерди жабып деген маанидеги ароф сүрөсүнүн 31 биринчи аяты эми үчүнчүсү аллах таала биз эртең менен уйкудан турганда аллах таала бизге фарз кылган нерселердин бул үчүнчүсү итмамул вуду фи авкатии ли таала ушул даарат менен жүрүү намаз учурларында айрыкча дарат алуу андан сырткары дагы даараттын бизде түшүнүк болуп калган намаз учурунда гана даарат алабыз жок даараттын касиеттери көп даарат алып жүргөн көз тийүүдөн жин тийүүдөн башка сыйкыр болуп калуудан башка бир нерселерден өтө таза алыс жүрүп калат аллах тааланын өзгөчө коргонунда болот ошон үчүн даарат алып жүрүү айрыкча намаз учурларында даараттуу болуу бул бул төртүнчү бир маселе болуп эсептелинет үчүнчү маселе болот эмне аллах таала курани каримде а ушул аяттын аягына чейин келген эмне ә, эй ә, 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 ыймандуулар намазга турган кезиңерде дааратыңарды алып алгыла деди даарат алуу бул намазда даратту болуу фарз болсо калган учурларда пайгамбар алейхисаламдын сүннөттөрүндөн олия бизге чейин динди жеткирип келген улуу устаттарыбыздын туура карманган жолу болуп эсептелинет Dörtüncüsü olsa, adam balası uykudan turarda Allah-u Teala on nerseni farz kılıp dedik. O şunun dörtüncüsü e, itmamu sola fi avkatiha. Öz uçurlarında namazı közün karegini deysek tab namazga köngül buru. Kur'an-ı Kerim'de estağfirullah, inne salata kânet alel mu'minine kitaben mavkute yani fardan, mefruudan muvakkaten, mağlumen e, elbette namaz oku, namazda turguzu mu'mundarga vakitte чектелген баягы убагында окулушу керек болған фарс қылынған эң маңызды амал деп айтылынды ниса сүрөсү ошол аяттан негизинде биз демек намаздарыбызга өтө көңүл буруп намаздарыбызда өтө бир берилгендик менен өтөп намаздарыбызды намаздан кийин дубаларды кылып турууга биз милдеттүү экенбиз бешинчисишинчи аллах тааланын ырыскы жөнүндөгү убадасына толук аллахтын өзүнө таянуу аллах таала куран км жер бетинде кыймыл аракет жасаган курт кумурскадан тартып эң чоң ә, жан жаныбарларга анын ичинде адамдар дагы бардыгыңар бардыгыңар аллах таала берет силердин ырыскыңарды дейт аллах таала өзү берет ырыскыбызды ошон үчүн аллах таала бере турган ырыскыбызда ыплас жолдор менен акча таап элди багып ыплас жолдор менен үй бүлө багып ыплас нерселер менен акчалар менен элди камсыз кылганга аракет кылбай эле кудай таала өзү берет адал жолдор менен эле изилдене берсек аллах таалам өзү эмне ә, жер бетиндеги кыймыл жасаган мейли ким болбосун кандай жандык болбосун анын ичинде ашарафул макулук болгон эң шарапаттуу макулук болгон инсандар дагы эмне бардыгы бар аллах таала ырыскыңарды берем деди ошол ырыскы маселесинде аллахтын өзүнө толук таянып жана ыйман келтирип ишеним артуу бул милдет болот деди алтынчысыаллах таала өлчөп берген нерсеге каниет кылуу негизи каниет кылуу бул пенде затына бул аллах тааланын берген нерсесине каниет кылуу түгөнбөгөн чоң табылга түгөнбөгөн чоң байлық деп айтылынады. Қачан адамдар колунда бар екендігіне, бар нерсесине шүгір қылса, аллах таалам ошол шүгүрүнү көбөйтө берет ушул жерде мен сіздерге бир окуяны айтып берейин шүгүр кылуу маселесинде муса алейхисаламдын доорунда бир муса алейхиссалам көп окуяларга туш болгон пайгамбарлардан ал муса алейхисалам туурисина тоосуна аллах таала менен дуа дуба кылуу мақсатында баратса бір бай киши жолугат эй муса алейхиссалам сен билебиз сен ә, турисина тоосуна чыгып баратасың ошол жерде аллах таалага айтчы мен байлығымды эмне кылсын азайтып койсун дейт байлыгым көбөйүп кетип эсеп кысабыны кыла албай жүдөп кыйналып кеттим дейт макул дейт муса алейхсалам дагы нараак барса бир кедей киши жолугат айтат эй муса алейхисалам сен аллах таалага тосуна баратасың аллах таалага жалынып жалбарып дуба кылганы баратасың ошол жерде ошол жерде аллах таалага айтчы мен ушунчалык кедейликтин чегине жетип калдым мындайча айтканда мышык ыйлай турган абалга келип калдым итке минип калдым мен қылғын, қылғын дуа қылғын алла тағала маған байлық берсін біраз бай жашап қалайын дейт да бардаршылықта. Мұса алейхисалам мақұл дейді. анан Мұса алейхисалам тур ортосуна барат алла тағалаға жалынып жалбарып айтады. эмне дейді? о аллахым бір бай пендең бір бай пендең байлығының азаюусуну каалайт екен дейді анан бір кедей пендең бай болуусун каалайт екен десе алла тағала айтады ол бай пендеме барып айтқының шүгүр кылууну токтотуп койсун дейт шүгүр кылууну токтотуп койсун ошондо анын байлыгы бат эле жок болуп кетет дейт а тиги кедей пендеме айткын ушул ауретини гана жабып турган уяттуу жерини гана жабып турган бир эки чүпүрөгү бар ошол ошого шүгүр кылсын шүгүр эле кылып сабыр кылып шүгүр кылып каният кылып турса ага батэ бат эле аны бардарчылыкта бир байлыктарды берип коем дейт муса алейхисалам кайрып келет келгенде байга жолугат дагы айтат сен шүгүр кылууну токтотушуң керек экен дейт шүгүр кылууну токтотсоң ошондо сенин байлыгың азаят экен дей десе бай айтат э муса алейхисалам бул дейт аллах таала ошончо жакшылыкты берип атса аллах тааланын жакшылыгына шүгүр кылбай коюу бул мага туура келбейт дейт кантип мен шүгүр кылбай коемун дейт мен шүгүр кылышым керек буга дейт буга менин жан дүйнөм менин ынсабым буга ыйманым мен буга уруксат бербейт дейт дегенде эмне демек сен шүгүрүңдү көбөйткөн сайын аллах таала да сенин жакшылыгың байлыгыңды көбөйтө берет экен деп айтат анан ага бетер дагы да байылып байлыгы ашып ташып кетет hey, ә, кедей пендеге жолугуп калат муса алейхисалам айтат эй аллахтын кедей пендеси сен сабыр кылат экенсиң анан шүгүр кыл дейт экен көп шүгүр кыла берсең аллах таала сага жакшылыктарды берет экен бардарчылыкта кылат экен сени десе ал шүгүрсүз кедей пенде эмне эй аллах таала мага эч нерсе бербесе неге мен шүгүр қылышым керек емне эмнем бар еш эч жоқ жок шүгүр кыла турган өзү жоқ болса болсо неге шүгүр кылайын болгону ушул ауретимди жауып тұрған алдымды артымды жауып тұрған екі чүпүрөк бар Шұнан башқа еш нерсе жоқ неге шүгүр қылат элем десе аллах таала ачууланып бир шамалды жөнөт экен ошол эки чүпүрөгү дагы шамал катуу келип учуруп кетип ач калып калат экен да эми бул окуядан ала турган нерсебиз эмне урматтуу мусулман бир тууганым баарына шүгүр кылыш керек качан шүгүр кылсак аллах субханаа таала бізге жақсылықтарын көбейтіп береді ал да аллахтын уадасы аллах тааланың бергеніне өлчөп берген нәрсесіне аздыр көптүр шүгүр қыл барына шүгүр де жогунан үмүт кыл аллахтын өзүнө таян аллах таалам сөзсүз түрдө саған да жақсылығын береді эми шүгүр кылуу мәселесі өзүнчө бір тема аны да басқа бір кененчиликте айтат шығармыз бирок бұл жерде а, біз буну қамтып кеткендигибиз баардыгыбыз эмне аллахка шүгүр кылыш керек болгонуна шүгүр кылууга тийишпиз аллах таала курани каримдеблрхм рахимпенделерим эгер силер мен берген нерселерге шүгүр кыла турган болсоңор мен силерге ийгилик жакшылыктарымды көбөйтүп берем де мен берген нерселерге шүгүр кылбай каниет кылбай кайра эле ач көздүк кылып болбой жатат болбой жатат де ойлай деп эле ыйлай берсеңер жок эле жок деп ыйлактай берсеңер анда силер билип койгула менин азабым катуу болот дейт да бул дүйнөдөбая ийгилигиңди колуңан алып коет анан кийин акыретте да катуу азаптап коет дейт ошон үчүн биз ерте менен көздү жумуп бисмилла деп күндүн нуруну көргөндө эрте менен болгондо бизге алла таала он нерсени парз кылат дедик ошонун эмнеси ә ошонун бирөөсү бул жерде эмне болду алтынчысы жетинчиси бул аллах таалага каният кылуу берген нерселерге сабыр кылуу шүгүр кылуу бул аллах тааланын биздиге берген милдети болуп эсептелинет сегизинчисегизинчиси биз он нерсе жөнүндө сөз кылып атабыз да ортодо кээ бир нерселерди мындай кыстарып кыстарып өтүп атабыз эми ошонун сегизинчиси аллах тааланын өкүмүнө сабыр кыл дейт аллах тааланын өкүмү аллах тааланын буйруктарын аткаруу болушу мүмкүн аллах тааланын кайсы бир өкүмү ла фаиля иля бир гана аллах гана кылат эмне кылса аллах кылат аллахтан болот аллахтан башкасынан болбойт балким пенде өзү себепчил болуп калышы ыктымалы бар бирок аллах тааладан кандай гана нерсе келбесін, ошого аллахтын өкүмүнө сабыр кылуу сабыр кылуу бул дагы эмне бизге аллахтан келген өкүмдөрдүн бирөөсү андан кийинкиси ә, ошол ә, сабыр кылуу маселесиндеги экинчи аят білля, я, эй ыймандуулар өзүңөр аллахтынтан келген кандайдыр бир кырдаалдарда сабырдуу болгула анан сабыр қылған соң бирөөлөрдү сабырдуулукка чакыргыла дейт бирөөлөрдү сабырлыққа чакыргыла эмне сабырдуу бол бир тууганым сабырдуу болойлу чыдайлы бул күндөр да өтөт дегендей сабырдуулукту бекем кармаш керек экен бул али имрон сүрөсүнүн эки жүзүнчү аяты тогузунчусу урматтуу мусулман агайын туугандар бизге милдет болгон нерсенин тааля. аллах Тааланың неоматтарына жакшылыктарына шүгүр кылууаллах таала өзі егер аллахтын өзіне ғана құлшылық кылуучу болсоңор анда Аллахтың силерге берген жақсылықтарының бардығына шүгүр кылгыла дейді. аллах таала екінші бір аятта бізге эмне дейт эй пенделерим эгер аллахтын берген жакшылыктарына силер шүгүр кылчу болсоңор силер ал нерселердин аягына санап саныңар жетпей калат дейт да шүгүр кылып с... берген жакшылыктарын санай берип санай берип өзүңөр чарчап каласыңар бирок аллахтын берген жакшылыктарыны түгөтө албайсыңар санап дейт ошол себептен урматтуу момун мусулман бир туугандар аллах тааланын берген неаматтарына шүгүр кылыш керек экен жана аллах тааланын өкүмдөрүнө сабыр кылыш керек ал эми ошол онунчусу Біз көңіл буруп бізге ә, аллах таала фарз кылышы кылган ә, он 10 нерседен онунчусу урматтуу мусулман бир туугандар адал жолдон ырыскы таап жеш адал жолдон ырыскы таап жеген дағын бізге милдеттүү болот экен ырыскы десе эле эптеп септеп таап коюп кекиртектен өткөн нерсенин баары эле ырыскы боло бериши мүмкүн бирок ошону адалдан адалдаштырып өткөрүш адалдаштырып пайдаланыш биздин милдетибиз болот урматтуу жамаат анан кийин каяктан адал арам бер кудайым байкуш кулуң ылгабастан жейт кудайым деп жата бербестен арам жол менен келип атабы адал жол менен келип атабы ошолорго толугу менен көңүл буруп аз болсо да каниет кылып шүгүр кылып адалыга бекем боло берсек адалда бизге биз үчүн биздин коомчулугубуз үчүн эл жерибиз үчүн адал тармақ менен келген тыйын тыпыр болобу жана башкалар болобу баардыгында береке болот арам бул көпкө узабайт бир күн барат дагы бир балекет бир кырсык келет ошону менен баары кыйрап урап жок болуп кетет ошол себептерден улам биз эмне аз болсо дагы өз абийрибиз менен адалга бекем болуп адал менен аракет кыла берсек адал өтө жугумдуу жана пайдалуу болот бізден кийинки коомчулукка дагы келечек муунга дагы сөзсүз түрдө жакшы таасирини берет мына ушинтип урматтуу момун мусулман бир туугандар урматтуу көрөрмандар биз улуу устазтардан өтө жакшы акыл насааттарды уктук эми биздин жашообузга эмне ушул нерселер жашоого келиш үчүн баардыгыбыз уккан билген нерсебизге амал кылганга толук аракет кылышыбыз керек ошол ә, эле учурда биз ниеттерибизди оңдоп канткенде коомчулугума пайдалуу болом канткенде ушул ә, эл жерге бір пайдасы тийген инсан болом деген бір ой пикир баардыгыбыздын ә, ниетибизде болушу ә, толук ошого ә, аракет кылышыбыз керек дагы бир устат аалымдардан олиялардан бизге ушундай бир кеп кеңеш ошол кездеги кайсы бир олия тасауф ә, багытында бөкен болгон миңдеген миңдеген инсандардын туура жолго түшүшүнө себеп болгон бир ә, ә, аалымдардан устаттардан сурашкан экен окуучулары устаз биз бүгүнкү күндө өтө көп жакшы нерселерди угабыз деген жакшы нерселерди билебиз бирок ошол билип туруп угуп туруп бирок кайра эле мындай бир жакшы жол жакка бурулуш жасай албай жатабыз кайра эле жамандыктан баш тарта албай жатабыз бул кандай болуп калат эмнеге ушул илимибиз бизге пайда бербей жатат деген бир суроону коюшканда аалым устазтар ушундай жооп беришкен беш нерсе бар силерде дейт беш нерсе бар ошол беш нерседен улам силердин илимиңер силерге пайда бербей жатат дейт эмне нерселер алар биринчиси аллах таала өтө көп жакшылыктарды берген көп жакшылыктарды берген бирок силер ошого шүгүр кылбай жатасыңар деди бул фала, Қайсы бир деңгээлде пенде катары эми пенде болгондон кийин бул күнөөкөр болот сөзсүз эч ким бир таптаза эмес пайгамбарлар гана масун болбосо күнә көрбіз бір кемшілік күнә қылған соң ал ошол күнөөсүгө эч камырабай анын дароо тообо кылып истыгфар кылып ошону кечирткенге аракет кылбай камырабай жүрө бересиңер дейт ниет бар деп коюп мына ошон үчүн силердин илимиңер силерге пайда бербей жатат дейт анан үчүнчүсү билген илимиңерге амал кылбай жатасыңар дейт азыр элдин баары билет эң карапайым эң бир динден алыс болгон чөйрөгө сурасаңыз намаз окусаң эмне болот десе бейишке киресиң дейт окубасаң эмне болот десе тозокко киресиң бунун өзү бир илим өзү бир илим жаман ыплас иштердин болушу кандай болот десе буну кылгандар тозокко түшөт дейт аллахтын каарына каргышына калат дейт коомчулукка зыян дейт а кылбай токтотсоң эмне болосуң сооп аласың дейт муну билген соң ушул билгениңерге амал кылбаганыңар үчүн силерге илимиңер пайда бербей жатат дейт төртүнчүсү силер жакшы аллахтын жолунда жүргөн аллахка сүйкүмдүү болгон жакшы адамдарга отуруп сүйлөшөсүңөр ошолор менен сухбатташ болосуңар бирок ошолорго эргешпейсиңер дейт эргешпей алардан укканыңар кулагыңардан кирип наркы кулагыңардан чыгып жок болот анан өз билгениңерди кылып кайра эле ә, өзүмүн билемин өтүгүмдү төргө ийлемин деген бойдон жүрө бересиңер ошол себептен силер эмне илимиңер пайда бербей жатат эми нечен деген өлгөн кишиңердин кишилериңердин сөөктөрүн алып барып қабырға жашырып қабырға жерге беріп жатасыңар Көргі қой атасыңар Бірок, ошолордун ошол авалындан өзүңөргө тиешелүү бир үлгү бир насаат албай жатасыңар дейт эми биз нечен деген адамдарды акыркы сапарына узатып жатабыз ошонун акыбалы биздин башыбызга да келет бир дагы биз дагы бир күнү өлүм менен албетте өлүм деген бар силер андан качып жүрөсүңөр бирок ал силерге сөзсүз түрдө бир күн жетет дейт ошон үчүн ошол өлүмдөн астында эмне өкүнгөндөрдөн болуп калбаш үчүн урматтуу момун мусулман бир туугандар жогоруда айтылынган улуу устаттардан бизге чейинки жетип келген насааттарды уктук мына ушуларга амал кылганга аракет кылайлы аллах таалам баардыгыбызга уккан билген нерселерибизди амал кылып жашообузга алып келишке мүмкүнчүлүк берсин жана илим пайдалуу илим берсин жугумдуу ә, байлык берсин эл жерибизге тынччылык аманчылык берип аллах таалам баардыгыбызды жаман иштерден өзү сактасын жакшы иштердин болушуна ачылышына себепчил болууну насип қылсын, жаман ыплас иштердин токтоп калышына себепчил болгондордон қылсын. аллах барды баардыгыбызга өзі салып койгон туура жолдон адаштырбасын аллах барды баардыгыбыздан разы болсын.